Учурда кыл чайнашкан беттеш кызуу жүрүүдө. 8 команда беттешип, анын ичинен алдыга озуп чыккан 4 команда жарым финалга жолдома алмакчы. Мындан тышкары Мелдештин алкагында көкбөрү оюнун даңазалап келген 40 жаштагы ардагерлерден турган оюнчулардын 4 командасы ат салышат. Анан 45 плюс деп бул Kazakistan Respublikası менен Kazakistan Respublikasının ulakçıları жана биздин ошо мурунку ulakçılar şu жаштарга бул ulak деген биздин улуттук спорт ошол кандай тарзимде өтүш керек, кандай ынтымак менен оюн өткөрүш керек, жаштарга үлгү кылалы деген бир ошондой оюн болот деп азыр сүйлөшүүлөр жүрүп атат. 31 күнү Кыргызстан Kazakistan сборный командасы финалда оюн болот. Оюндун жүрүшүн тыкыр көзөмөлдөп, коопсуздукту сактоо үчүн 90 милиция кызматкери, жол коопсуздугун сактаган 5 экипаждагы 10 кызматкер тартылган. Муну менен катар ар кандай жаракат алган улакчыларга медициналык жардам көрсөтүүчү дарыгерлер да бар. Көрүүчүлөр тарабынан дагы тартип бузуу болгон жок. Мына өзүңүздөргө көрүп тургандай ошо ат майданы жасалгыло иштери жүргүзүлүп, ошол негизинде мына мондай жарандар дагы өйдөкү тараптан карап, бул жерде тартип негизинде бардыгы бир рейтинде оюндар жүрүп жатат. Эч кандай укук бузуу, тартип бузуу, башка мыйзам бузуучулук фактысы аныкталган жок. Маалымат үчүн айта кетсек, оюн өтүп жаткан Оболбек Мамытов атындагы ат майданда келерки жылы жаңы курулуштар башталат. Дене тарбия жана спорт департаментинин алдындагы спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекциясы 80 тонна металлдык конструкция жана 2000 дана отургуч берген. Мелдеш өткөндүгүнө байланыштуу облустук, райондук жетекчиликтин тапшырмасы менен, жетекчиликтин жардамы менен ишканалардын техникалары иштеп даярдыкка келтирдик. Бирок негизинен эмнеги жылы ушул жерде Кудай буюрса долбоорло сметалык документацияларын азыр даярдап баштадык. Ушул жерде Нарын облустук Шоолбек Мамытов атындагы ат майданынын курулушун күтүп атабыз буюрса. Оюндун жалпы байге фонду 3 миллион сомду түзүп, анын 2 миллиону уткан улакчылардын олжосу болот. Ал эми калган каражат улуттук ат оюндарынын башка түрлөрүнүн жеңүүчүлөрүнө берилет. Нороз Аблаев, Ала Тоо 24, Нарын облусу.